Мына 1-2 айдан кийин эле кыштын илеби келет. Андыктан эмитен отунсуздук кандай берсек болчудай. Адистердин белгилөөсүндө быйыл кыш өтө катуу болот. Көрөрман, сиз кышка даярсызбы? Быйыл да токтогул суу сактагычында суу аз болот. Демек электр энергиясы дагы аз өндүрүлөт деп Кыргыз президенти Курманбек Бакиев бардыгыбызды тезек теримге чакырды. Бирок тезек, көмүр, отундан башка дагы жылуулук жарык берүүчү булактар бар да. Булардын баары эмне деп таң калбаңыз. Бүгүн Азаттыкта ушул энергия алуу адаттан тыш булактары тууралуу маалымат беребиз. Эми президенттин сөзүн эки кылбайлы деп бардыгыбыз жапа турмак тезек теримге кириштик. Бирок аны кантип жасайт? Биздин Баткендеги кабарчыбыз Сауыр Абдымомунов ошону үйрөнгөн. Биз дагы үйрөнүп алалы, пайдасы болсо зыяны тийбесе керек. Баткен шаарына караштуу Акташ кварталында турган жеңиш быйыл алгач ирет тезек камдоодо. Бул иш ага анчейин кыйынчылык туудурган жок. Жеңиштин пикиринде тезек эң эле арзан жана пайдасыз отундардын бири. Тезектин жылуулугу аз, күлү көп. Ошондой болсо да кышкы отунга кошумча тезектин камдалышы быйылкы шилдеде ашыкча болбос дейт жеңиш. Мурдатан бери тезек даярдап жүрчү белеңиз? Жок, быйыл биринчи жолу бул мурда электр энергия көмүр кошумча болчу. Тезек менен эле калбайсың эми, кыштын баштан аяк тезек менен чыгышка болбойт. Бул кошумча болот да. Биринчи жолу тезек камдатыпсыз да, ошол кандай экен? Жылуулугу көмүрдөй отунчалык деле жок мындыкка. Наоборот эмеси көп. Күлү көп чыгат болуш керек буда. Тезек терип, анан тезек камдап деген терминдерди мурда чыгармалардан окуйт элек да. Анан энди азыр билбейм, биз кайтып мурдагы доорлорго кетип атабызбы? Ушундай экен да. Тезек даярдоо бул оңой эле деп мага көрсөтүштү. Болгон уйдун көңү менен сууну аралаштырып туруп, мондай чоң куруттун формасына келтирип туруп, аны дубалга чаптап кургатып алышат. Азыр биз чогуу дубалга чаптоо процессине күбө болобуз. Жеңиш тезектерин негизинен короонун же болбосо сарайдын ичинде дубалга жабуу менен кургатып алат. Кээде бул кыдырекей тизилген отундар кышында туура эле дубалдан сыйрылып мешке түшөт. Эмне үчүн сарайдын ичине жабып атасыз? Сыртка жапса деле болот, бирок бул жаан-чачындан алыс, анан сыртта элдерге караганда кичине культурныйраак турат. Эмнеси болсо да быйылкы кышка элдин отун даярдыгы катуу темпте жүрүп жаткандай. Көмүр 7 сом, отундун боосу 100 сом, ал эми электр энергиясы тез-тез өчүрүлө турган болсо, чын эле тезек эпохасы кайрадан келчүдөй. Сабыр Абдымомунов, Азаттык плюс, Баткен. Мына ушинтип